1 bölüm. Слово Неемии, сына Ахалина, в месяце Кислеве, в 20 году я находился в Сузах, престолом городе. Ахалиянын уулу Никимиянын сөзү Артакшаштын падышалыгынын 20 жылында Кислеп айында мен борбор шаар Шушанда элем. И пришел Ханани, один из братьев моих, он и несколько человек из южей, и спросил я их об уцелевших юдеях, которые остались от плена, и об Иерусалиме. Менин бир туугандарымдын бири Ханане бир топ киши менен Жүйүт аймагынан келди. Мен алардан туткундан аман калган Жүйүт эли тууралуу, Иерусалим тууралуу сурадым. И сказали они мне: оставшиеся, которые остались от плена, находятся там, в стране своей, в великом бедствии и уничтожении. И стена Иерусалима разрушена, и ворота его сожжены огнем. Алар мага туткундан аман калгандар ошол жерде, өз жеринде жашап жатышат. Алардын башына өтө оор күн түшүп, кордук көрүп жатышат. Иерусалимдин дубалдары уратылган, дарбазалары өрттөлгөн дешти. Услышав эти слова, я сел и заплакал, и печален был несколько дней, и постился, и молился перед Богом Небесным. Бул сөздөрдү укканда отуруп алып ыйладым. Бир нече күн кайгыга батып жүрдүм. Анан асмандагы Кудайдын алдында орозо кармап сыйынып. И говорил: Господи Боже небес, Боже великий и страшный, хранящий завет и милости к любящим Тебя и соблюдающим заповеди Твои. Мындай дедим: о Теңир, асмандагы Кудай өзүнүн келишимин бек сактаган, өзүн сүйгөндөргө жана осуяттарын аткаргандарга ырайым кылган улуу жана коркунучтуу Кудай. Сегодня эта история описывается о том, что как Неемия построил стену Иерусалима. Бул жерде ушул Неемия болсо ушул дубалды койгон жөнүндө айтып жатат. Все, что в Библии написано, это не просто история. Ыйык китепте жазылган бардык нерселер бул жөн эле эмес, бул окуя. Бог через эту историю, как Неемия построил стену Иерусалима, показывая нам о духовной жизни. Неемиянын ушул жана дубалды курган жөнүндө бул руханий жашоо жөнүндө көрсөтүп турат. Как сегодня эта стена Иерусалимская была разрушена, Иерусалимдин дубалдары талкалангандыктан, это есть состояние нашей души. бул биздин жан дүйнөбүздү көрсөтөт. Именно в душе многих людей сегодня разрушена эта стена. Көптөгөн адамдарды ушул дубал талкаланган. Тогда эта стена какой роль играет? Бул дубал кандай мааниси бар? Эта стена отделяет святое место от нечистого места. Бул дубал таза эмести, тазалыктан бөлүп турат да, таза менен таза эмести бөлүп турган нерсе. Когда Иерусалимская стена стоит, Качан ушу Иерусалимдин дубалы тургандыктан, тогда внутри этого города это святой город. шаардын ичи ыйык. Тогда вне стены то, что есть нечистые, Дубалдан сырткары турган таза эмес нерсе, не могут попасть в этот город. ошо таза эмес нерсе таза ыйык жерге келе албайт. Но когда стена Иерусалимская разрушена, Качан Иерусалимдин дубалы талкаланганда гана всякие нечистые вещи, они легко попадают в этот город. таза эмес нерсе оңой эле таза ыйык жерге келе алат. Также сегодня в душе людей Адамдардын жан дүйнөсүндө не стоит такая Иерусалимская стена, ушул Иерусалимдеги дубал жок болгондун айынан, тогда в душе эта святости не сохраняется. анда ушул ыйыктык сакталбайт. Всякие нечистые, грязные вещи, мысли легко попадают в душу человека. Жаман нерселер оңой эле ушул жан дүйнөгө түшүп калат. Поэтому, когда Неемия услышал о состоянии этого города, Неемия ушул шаардын акыбалын уккандан кийин,
он заплакал Ал ыйлаган, и пост держал, ал орозо кармаган, и он молился Богу, анан ал Кудайга сыйынган. чтобы там, в Иерусалиме, построил эту стену снова. Ал кайрадан ошо Иерусалимдин дубалын кайра тургузганга сыйынган. Также слуга Божий чем занимается? Кудайдын кулу эмнеме иш кылат? Слуга Божий делает то, что в душе вашей разрушенная стена это восстанавливает. Кудайдын кулу эмне кылат? Ошо талкаланып калган дубалды кайрадан бекемдеп, кайрадан курат. Чтобы в вашем сердце ни святые, ни чистые вещи не попали в вашу душу, Ушул таза эмес нерсе силердин жан дүйнөңөргө түшпөш үчүн именно в вашем сердце построить Иерусалимскую стену. ушул адамдын жанына ушул Иерусалимдик дубалды кайра койгонго аракет кылат. Аминь. Мы посмотрим, по какой причине эта стена разрушается. Эмне себептен ушул дубал талкаланат? Биз ушул нерсени карап көрөлү. Так, Бытие 3 глава откройте. Башталыш 3-бөлүмдү ачалы. Бытие 3 глава, 7 стих. Башталыш 3-бөлүм 7-ырсак. И открылись глаза у них обоих, и узнали они, что наги, и сушили смоковные листья, и сделали себе опоясание. Ошондо экөөнүн тең көздөрү ачылып, өздөрүнүн жылаңач экенин билишти да, анжыр жалбырактарын бириктирип тигип, өздөрүнө алжапкыч жасап алышты. Да, смотрите, Карап көрөлү. Адам и Ева, они были наги. Адам ата менен обоюне жылаңач эле. Но пока не съели плод от дерева познания зла, Жакшылык менен жамандыкты таанып билген дарактын жемишин жей электе, они были наги, и внешний вид не стало проблемой. алар жылаңач экенин билбегендиктен аларга бул эч нерсе Потому айтпаган. что когда Бог создал Адама, Качан Кудай адамды жаратканда, из праха земного он образовал тело Адама. ал тупрактан алып адамдын денесин курган. Пока на этом состоянии, в этом состоянии Адам и животные одинаково. Анан ушул акыбалда айванаттан эч айырмасы деле болгон эмес адамдын. Но для человека Бог создал душу. Кудай адам үчүн жан дүйнөнү жараткан. Наша душа – это как сосуд, Биздин жан ал идиш сыяктуу. где принимает Дух Божий. Ал жерде рухту кабыл алган жер. Поэтому Бог вдунул, Ал жерге ал үйлөгөн, и Адам стал живой душой, написано. анан адамда жан тирилүү болгон, тири Да, болгон. теперь смотрите на меня. Эми мени карагыла. Живая душа – это что это значит? Жан дүйнө тирүү болгон бул эмнени билдирет? Живая душа – это означает его плоть или его душа? Жан дүйнө тирилүүк бул денеби же жанбы? Его плоть, тело стало единым с Богом, или его душа стала единым с Богом? Анын жаныбы же денеси Кудай менен бириктиби? Его внешность стала единым с Богом, или его внутренность стала единым с Богом? Анын сырткы дүйнөсүбү же ички жан дүйнөсү Кудай менен бириктиби? Внешность или внутренности? Да, внутренности. Ички жан дүйнөсү. Поэтому, когда Адам стал душой живою, Качан адамда ушу жан тирүү болгондо, его плоть была все равно наг. анын денеси ачык жылаңач эле. Ни его тело, ни его плоть стало как Бог. Анын денеси Кудайдай болгон эмес. А его душа, Анын как жаны, сосуд Божий, его душа, соединившись с Духом Божиим, анын жаны Кудайдын руху менен бириккенде, его душа стала живою душою. анын жаны тирүү жан болуп калган. Поэтому внешний вид, как Адам, Сырткы келбети адам, но через Адама кто проявляется? адам аркылуу ким көрүнгөн? Образ Божий. Кудайдын бейнеси. Почему? Эмне себептен? Хотя внешний вид как Адам, Сыртынан караса адам, но его внутренний человек бирок анын ички адамы был образ Божий. ал Кудайдын бейнеси болуп көрүнгөн. Аминь.
Аминь. Тогда Библия говорит, что в тот день, когда ты вкусишь от него, смертью умрешь. Сен качан ошонун даамын татканда сен өлөсүң деген. Это была какая смерть? Кандай өлүм болгон ал? Это плоская смерть? Ал денедеги өлүмбү? Тело Адама умерло? Эмне адамдын денеси менен өлдү беле? Нет, Жок. это духовное. Ал руханий өлүм жөнүндө айтып Душа атат. Адама для Духа Божьего умерла. Адамдын жаны рух үчүн өлүк болгон. Душа Адама отделилась от Духа Божьего. Ал Кудайдан рухунан бөлүнүп калган адамдын жаны. И поэтому Библия что говорит? Ошон үчүн ыйык китеп эмне деп атат? Адам стал плотью. Адам дене болуп калган. Теперь потерял внутренний мир. Ал ички жан дүйнөсүн жоготкон. Только что остается? Эмне гана калган? Внешний мир. Сырткы эле гана Только дерсиз. плоской мир. Денелик гана Теперь дерсиз. Адам на что концентрируется? Анан адамдын көз карашы эмнени карап калат? На внутренний мир или на внешний мир? Ички жан дүйнөбү же сырткыбы? На внешний мир. Сыртты эле карап калган. Уже Адам не смотрит на Божье Слово. Адам карабай калган Кудайдын сөзүнө. Уже Адам не смотрит на волю Господа. Ал Кудайдын эркине кызыкпай калган. Адам стал смотреть на себя. Адам өзүн гана карап калган. Адам стал смотреть на свой внешний вид. Ал өзүнүн эле сырткы кебетесин карап калган. Тогда он спрятался от Господа. Ошондо ал Теңирден жашынган. Правильно? Да? Сатана очень желает, чтобы вы не услышали это слово. Шайтан каалайт ушу сөздү уктурбаганга аракет кылат. Поэтому, кто хочет засыпать, Анан ким уйкусу келсе, значит, с сатаной очень близко сейчас общается. шайтан менен аябай Да. бириккен Сейчас адамдар. Бог хочет, чтобы вы слушали это слово. Кудай каалайт ушу сөздү угуп калышыңызды. И когда я говорю, что какая это вкусная, как в ресторане, Анан мен силерден сурасам, кайсы ресторанда кайсы тамак жакшы деп, тогда глаза не закрываются. оянда көздөрү ачылып калат адамдын. Но когда я говорю, очень касается духовный мир, А мен руханий дүйнө жөнүндө айтып баштаганда, сразу глаза закрываются. көздөрү жумулуп, Это сатана так делает. шайтан кылган иш. Вам понятно? Силерге түшүнүктүүбү? Теперь они сразу именно отделились от Бога. Алар деген дароо эле Кудайдан бөлүндүбү? Да, теперь, когда Адам стал зацикливаться в своем внешнем виде, Адам качан сырткы эле нерсени карап калган учурда, когда фокус Адама уже не на Бога, теперь на себя. адам болсо кайсы нерсеге көбүрөөк караган? Өзүнөбү же Кудайгабы? До этого Адам и Ева были наги, Адам ата менен обо эне жылаңач эле. но не стыдились. Бирок алар уялышкан эмес. Почему? Эмне себептен? Потому что не смотрели на себя. Анткени алар өзүнө карашкан эмес. Иногда мои дети именно проходят мимо игрушки, магазина игрушек. Менин балдарым ошо кээде өтүп барат, жана оюнчук саткан жерден, магазинден. Мой сын очень любит игрушку. А менин балам аябай ушунчу оюнчуктарды жакшы көрөт. Поэтому, когда он увидит игрушку, тогда папа, игрушку хочу говорить. Анан ал ошол оюнчукту көргөндө, папа, алып бер мага ушул оюнчукту деп дароо ушинтет. Тогда что я буду делать? А мен эмне кылам ошол учурда? Сынок, посмотри, там KFC. Карасаң уулум, тиякта жакшы KFC сатып Пока атат деп. мы проходим мимо магазина игрушек, Магазиндин жанынан өтүп бараткан учурда я делаю, чтобы он не смотрел на этот магазин. ал ушул жердеги оюнчук саткан магазинди карабастан башка нерсени караганга Чтобы аракет. сын смотрел на KFC. Анан балам болсо ошо KFC саткан жерди карасын. Тогда он спокойно мимо проходит. Анан ал деген мындай жөн эле оңой өтүп кетет. Почему? Эмне себептен? Потому что он перестал любить игрушку. Эмне ал оюнчукту жаман көргөндүн айынан Нет, Жок. просто он на это не смотрит. Ал аны карабагандын айынан. Пока на это не смотрит, Аны карабагандыктан он не получает влияния от этого. анда ал ага көңүлү бурбайт. Вам нужно понять, Сен бир нерсени түшүнүшүңөр керек. Бог не поменял вашу плоть. Кудай силердин денеңерди өзгөрткөн жок. Вы не надеетесь, чтобы ваша плоть изменилась. Силер ойлобогула менин денем өзгөрүлөт деп. Бог просто ваш фокус поменяет. Силердин көз карашыңарды гана башка жакка буруп Чтобы коет. вы больше не смотрели на себя. Силер өзүңөрдү карабай калышыңыз Чтобы үчүн. вы стали смотреть на Слово Господа. Силер Кудайдын сөзүнө бурулуш үчүн. Ваш фокус Силердин көз карашыңыз
болушуңар Вы концентрировались на слово Господа. Кудайдын сөзүнө умтулуш үчүн, көрүш Не үчүн. поменяй ваши обстоятельства. Кудай силердин кандайдыр бир нерсеңерди өзгөртпөйт. Бог поменяет именно направление вашей души. Силердин жан дүйнөңөрдүн багытын гана өзгөртөт. Поэтому, почему люди не могут верить в Божье Слово? Эмне себептен адамдар Кудайдын сөзүнө ишенбейт? Мы одно слово посмотрим. Биз бир сөздү карап көрөлү. Так, 2 Коринфянам, 5 глава, 17 стих. 2 Корунтук 2 Корунтук 5-бөлүмдү ачабыз. Так, 17 стих. 17 Мы будем читать. чогуу койлу. 3-4. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, Шло, теперь теперь все новое. новое. Амин. Амин. Да, теперь вопрос. Эми мен суроо берейин. Да, вот в Писании вы древний человек или новый человек? Бу Новый человек. жаңы адамсызбы, Ботөбекпи? Новый человек. Жаңы. Володя, древний человек или новый человек? Сиз эски адамсызбы же Новый человек. жаңысызбы? Да? Точно? Хорошо. Света Писания, вы древний человек или новый человек? Света Чипсанин, Новый? жаңысызбы же новый. эскиси адам? Наташа, древний человек или новый человек? Наташа жаңысызбы? Новый же человек. эскиби? Все такие духовные, да? Артык эле руханий болуп калышыптыр. Айжан, новый человек, древний человек. Новый человек. Оказывается, все жаңы адам духовные, дейм. да. Да, Мурат последний. Мурат Да. бир тууган. Древний человек или новый человек? Сиз эски адамсызбы Новый же человек. жаңысызбы? Вы видите, Бул наши жаңы писатели адам все экен. такие Ой, духовные. биздин жыйында бардыгы эле жаңы адам. Да, что значит новый человек? Жаңы адам деген эмне бул? Да? Что такое новый человек? Жаңы адам деген эмне бул? Смотрите, Карап көргүлө. кто-то меня ругает. Бирөө мени урушту деп койгула. Ты что? Не, Я хочу нервничать. мен деген ушундай бир Стоп. анан Я древний человек, новый человек. мен жаңы адамбы же эски адамбы? Новый человек. Мен жаңы адам. Древний человек, ты что? И нападаю. Эски адам болсо эмне деп кыйкырат. Но я же новый человек. Мен жаңы адам болгондуктан. Новый человек это кто? Жаңы адам деген бул ким? Я во Христе Иисусе новая тварь. Мен Иса Машаякта жаңы адаммын. Тогда разве Иисус так реагирует? Эмне Иса ушинтип мындай Разве берет? Иисус так кричит? Эмне Иса ушинтип кыйкырабы? Нет, Иисус так не делает. Жок, Иса андай кылбайт. Я верю, что я новый человек. Мен жаңы адам экениме ишенсем, Тогда что происходит, знаете? анда эмне болот? Ваша жизнь меняется. Силердин жашооңор өзгөрүлөт. Ваша жизнь меняется. Силердин жашооңор өзгөрүлөт. После того, как вы познали истину, Силер качан чындыкты таанып билгенде, ваша жизнь не меняется. силердин жашооңор өзгөрүлбөйт. Значит, вы точно не верите в это. Анда силер Кудайга ишенген эмессиңер. Если в вашей душе Эгерде силердин жан дүйнөңөрдө, это слово становится стеной вашей души, эгерде ушул сөз силердин жан дүйнөңөрдө дубал болуп турса, как стена Иерусалимская, Иерусалимдин дубалындай болуп, если это слово стоит в вашем сердце, эгерде ушул сөз силердин жаныңарда кто-то орношсо, меня ругает, бирөө мени урушуп ты атат. что? Эмне? Я убью тебя. Мен сени өлтүрүп салам азыр. Древний свой характер поднимается, Баягы эски адам көтөрүлөт. но у меня в душе стоит Иерусалимская стена. Бирок менин жан дүйнөмдө Иерусалимдин дубалы турат. Подожди, Бог тебе сказал, что я новый тварь. Кудай айтып атат, сен жаңы адамсың деп. Древнее прошло, сказал. Эски өттү деп атат. Тогда ты что? Это уже прошло же. Эмне деген нерсе өтүп кетти. А это не я. Ал бул мен А эмес. кто я тогда? Анда мен киммин? Новый человек. Мен жаңы адаммын. Во Христе Иисусе. Иса Машаякта. Я же святой Мен человек. ыйык адаммын. Я же праведник. Мен адилетмин. Тогда святой человек, ты что так Аны поступаешь? каяктан ыйык адам айтат, эмне Совершенный деп. человек, ты что так Анан поступаешь? жеткилең адам эмне деп кыйкырабы. Так, Андай эмес. если в душе нашей точно стоит слово Бога, Эгерде менин жан дүйнөмдө Кудайдын сөзү турса, это слово Бога защищает вас от всяких нечистых мыслей. мына ушул сөз орногон жан дүйнөңөрдө бардык таза ойдон Если вы частично верите в это слово, эгерде чынында силерде ошо сөз турса, ваша жизнь не может не меняться. анда силердин жашооңор сөзсүз түрдө өзгөрүлөт. Почему люди, слушав слово Бога, Эмне үчүн Кудайдын сөзүн угуп алып, все
равно живут по-прежнему, Эмне үчүн кайра эле бай эски адамча жашайт? потому что это слово точно не стоит в своем сердце. Анткени ал сөз орнобогондуктан жан Иерусалимская стена дүйнөдө. точно не стоит в своем сердце. Иерусалимдин дубалы адамдын жанына орнобогондуктан. Другими словами говоря, Башкача айтканда, стена разрушена. дубал талкаланган. Вера в Слово Бога разрушена. Кудайдын сөзүнө болгон ишеним В талкаланган. душе человека точно не стоит Слово Бога. Адамдын жан дүйнөсүндө Кудайдын сөзү орнобогондуктан. Поэтому мысли, которые отличаются от этого слова, легко попадают в вашу душу. Ушу сөздөн башка орногон ой ал дароо эле баягы адамдын жанына кирет. Почему люди говорят, что я грешники? Эмне үчүн адамдар мен күнөөкөрмүн деп айтат? Потому что Библия хотя говорит, что мы праведники. Кыйык китепте жазылып турат, адам адилет деп. Но это слово не стоит в своем сердце. Эмне үчүн ал адамдын жанында орногон эмес бул нерсе? Поэтому принимают такие мысли. Ал жалаң ойду кабыл алат. А я же грешу. Мен күнөө кетирип атпаймынбы? Значит, я грешник. Анда мен күнөөкөрмүн. Почему принимают такие мысли? Эмне себептен андай ой келет? Хотя Библия говорит, что Бог нас оправдал. Кудай бизди актаган деп жазылып турат. Хотя Библия говорит, что Иисус нас осветил. Кыйык китепте жазып турат, Иса бизди кыйыктаган деп. Хотя Библия говорит, что мы новые твари. Кудай айтып атат, силерди жаңы адамсыңар деп. Почему люди говорят, что мы грешники? Эмне үчүн адамдар мен күнөөкөрмүн деп айтат? Потому что духовная стена разрушена. Анткени руханий дубал талкалангандан айнан. В душе этого человека Адамдын жанында не стоит Иерусалимская стена. Иерусалимдин дубалы талкаланган. Стена разрушена, Дубал талкаланган, ворота сожжены огнем. эшиктер өрт менен өрттөлгөн. Поэтому, когда Неемия слушал такое состояние города, Ал деген Неемия ушундай шаардын акыбалын көргөндө, он заплакал, ал ыйлаган, он был печален, ал кайгырган, он постился ал орозо кармаган, и молился. анан сыйынган ал. Для чего? Эмне себептен? Для того, чтобы эту стену построили снова. Кайрадан ушу дубалды куруш үчүн. Когда я слушаю ваши свидетельства, Качан мен силердин күбөлүк сөзүңөрдү укканда, когда мы разговариваем с людьми, мен качан адамдар менен мы баарлашканда, что можем видеть? эмнени көрө алабыз? В душе этого человека стена разрушена. Бул адамдын жан дүйнөсүндө дубал талкаланганын. В душе этого человека нет Слова Божьего. Бул адамдын жан дүйнөсүндө сөз жок болгондуктан. Этого человека Слово Бога, который слушали, не стоит. Бул Кудайдын сөзү турбагандыкты көрө алабыз. Поэтому в душе этого человека всякими нечистыми мыслями наполнен. Ал адамдын жан дүйнөсү таза эмес ойлор менен толуп турганын көрөбүз. Разрушенный город одинаково. Шаар талкалангандай сыяктуу эле. Святой город. Ыйык шаар, Святая земля. ыйык жер, Иерусалим. Иерусалим. Сегодня в душе многих людей разрушен. Көптөгөн адамдарда ушул дубал талкаланган шаар. Притом они ожидают, чтобы Бог благословил их. Анан ушундай адам болсо мени Кудай баталаса экен деп ойлойт. Иерусалим разрушенный. Ооба, Иерусалим талкаланган, Иерусалимская разрушена. дубал талкаланган, Ворота сожжены огнем. эшик өрт менен өрттөлгөн. Как Господь Бог может благословить такого человека? Кантип ушондой адамды Кудай баталайт? И слуга Божий что делает? Кудайдын сөзү эмне кылат? Построит стену Иерусалима. Кайрадан ушул дубалды курат Иерусалим. Чтобы в душе человека стояла четкая линия. Адамдын жан дүйнөсүндө туура сызык туруш үчүн. Чтобы в душе человека провел линию. Анда сызык өткөрүш үчүн Духовную четкую линию провел. руханий сызык болуш керек. Больше это сюда, больше не может зайти. Ушул жаман нерсе, ыплас нерсе таза ыйык жерге кирбеш үчүн. Когда вы пляжи, как берегу моря посещаете, Анан сер деген жээкте ушу көлдө деңизде море, турганда, да, вот как будто к вам нападает. анан кандайдыр бир ушу деңиз серге тийип Но жүргөндөй. определенно Бирок кандайдыр бир сызык бар болгондуктан, до этого моря вода подходит, сызыкка келет да суу токтойт. потом обратно Анан отпускается. ал кайра кетет ал суу. Не может пересекать эту линию. Кайрадан ал сызыктан өтө албайт. Бог что делает? Кудай эмне кылат? В вашей душе много мыслей появляется, Сиздин жан дүйнөңөрдө көптөгөн ойлор болгондо, как море. ошо деңиз сыяктуу. Вода, которая нападает на вас. Ал суу сиерди кандай каптай тургандай. Всякие мысли поднимаются, Жаман ойлор жүрөктө көтөрүлөт. но у кого-то это как четкая линия стоит. Бирок ошо кайсыл адамда ушул сызык турса, Стоп!
тукту. Я же новое творение. Мен жаңы адаммын. Новое творение такой мысли не принимает. Жаңы адам мындай ойду кабыл албайт. Это не мои мысли. Бул менин оюм эмес. В душе человека точно стоит такая стена. Адамдын жан дүйнөсүндө ушундай дуал тургандыктан Если появляется, ооба ой пайда болот. но не принимай свою душу. Бирок аны кабыл албайт жан дүйнөсүнө. Твоя душа не стала грязной. Анткени жан дүйнө ушундай ыплас болбош В үчүн духовной жизни ушу руханий дүйнөдө очень важна святости. өтө керек ыйыктык. Что такое святости? Ыйыктык деген эмне ал? Четко разделяет чисто святого от нечистого. Сызык деген бул ыплас нерсени таза ыйык нерсе бөлүп турган. Чтобы сохраняла святости, Ыйык сакталыш үчүн необходимо нужна стенка. керек ушу дубал ыйык сакташ Это үчүн. Иерусалимская стена отделяет святое от нечистого места. Иерусалимдин дубалы болсо ушу ыплас нерсе менен ыйыктыкты бөлүп турган К нерсе. сожалению, Бирок в душе многих людей, көптөгөн адамдарда которые ходят в церкви 5 лет, ооба жыйында 5 жыл жүрөт 10 лет, 10 жыл жүрөт даже алат. имеет звание Анын кандайдыр бир ушундай Имеет эмеси бар, статус. статусу бар ушундай. диакон, Ал диакон, пресвитер, пресвитер, даже пастор. пастор, В душе многих людей адамдардын жан дүйнөсүндө эта стена духовная разрушена. руханий дуал талкалангандын айынан Поэтому сколько Слова Божьего не слушали бы, канчалык Кудайдын сөзүн укпасын, это Слово не может защищать этого человека от нечистых мыслей. ал ушу Кудайдын сөзү ал адамдын таза ойлордон сактай албайт. Только в этом зале вы слушаете Слово Бога. Мына ушу жерден кадам Кудайдын сөзүн угасыңар, Как только домой возвращается, качан үйгө барганда всякие нечистые мысли попадают в вашу душу. таза эмес ойлор силерге келет. Почему так? Эмне себептен? Потому что это Слово Бога не может стать стеной в вашей душе. Анткени Кудайдын сөзү силерге дубал болуп турбайт. Не может защитить вас от всяких нечистых мыслей. Силерди ошо таза эмес ойлордон сактай албайт. Поэтому 5 лет слушай Слово, 5 жыл угат сөздү, 10 лет слушай Слово, 10 жыл угат сөздү. все равно стена Иерусалимская разрушена. Дубал Иерусалимдики талкалангандын айынан. Когда слуга Божий слушал об этом, Качан Кудайдын кулу укканда ошо сөздү. хотя по внешности они верующие, Ооба, сырттан ал ишенген адам, по внешности как церкви, анан ал жыйындын ичинде эле, но их внутренности, бирок анын ички жаны, внутренний мир анын ички жан дүйнөсү разрушены, талкаланган ал. сожжены огнем. От менен күйүлгөн. Поэтому Неемия заплакал. Ошон үчүн Неемия ыйлаган ал. Поэтому он постился, Ал орозо кармаган. и он молился: Анан ал сыйынган. Господи, помилуй нас, Мени ырайым кыл. чтобы мы снова построили стену, Биз кайрадан ошо дубалды куралы. чтобы точно линия стояла между нечистым и чистым. Ошол сызык ыплас нерсе менен таза ыйыктыкты бөлүп турган. Господь, ты помилуй мой народ. Кудай, сен ырайым кыл менин элиме. Это была молитва Неемия. Бул Неемиянын сыйынуусу болгон. Аминь. Амин. Давайте мы посмотрим к Римлянам 11 глава, Римляндиктер 11 бөлүмдү ачабыз. 17 стих. 17. 11 бөлүм 17. Если же некоторые из ветвей отломились, а ты, дикая маслина, привился на место их и стал общником корня и сока маслины. Эгерде сен жапайы зайтун дарагынын сындырылып ташталган кээ бир бутактарынын ордуна кыйыштырылып, ошол зайтун дарагынын ширелүү тамырына кошулуп калган болсоң, Да, здесь есть ветви дикой бул маслины, жерде ушу жапайы дарактын эмеси бар, и дарагы. отломилась Анан ал сындырылган. от корня дикой маслины, Ал ушу жапайыдан сындырылып и калгандыктан она привилась к хорошей маслине. анан ал жакшы тамырга бириккен. Вам понятно? Да? И здесь что написано? Бул жерде эмне деп жазылып турат? И стал общником корня и сока маслины. Ал болсо зайтун дарагынын ширелүү тамырына кошулуп калган деп жазылып турат. Да, вопрос. Суроо бергим келет. Ветви от дикой маслины стала общником ветви или корня? Жапайы зайтун дарагы сындырылып ташталган ал бутакка эметилдиби же кандай сындырылдыбы?
То есть ветви сама стала как ветви хорошей маслины, или ветви осталась как дикая маслина, просто корень и сок поменялась. же болбосо ушу тамыры эле гана өзгөрүлдүбү? Тамыры Сок поменялся. тамыры өзгөрүлдү. Сама ветви не поменялась. Ал дарактын өзү өзгөрүлгөн жок. Внешний вид не поменялся. Сырты деле өзгөрүлгөн жок. Только внутренний мир. Ички жан Только дүйнөсү. сок Анын ушул да эмеси, поменялся. зесси гана. И Библия что говорит? Анан китеп эмне деп атат? Стал общником корня и сока маслины. Ал зайтун дарагынын ширелүү тамырына кошулуп калган деди. Когда мы говорим, что мы новое творим, Биз жаңы адам деп айтканда, когда вы смотрите на свой внешний, өзүбүздүн сырткы кебетебизди караганда, вы такие же люди, как древние. анан башка ушу эски адамдай элебиз. Ваш внешний вид Сырткы келбетибиз все равно свой характер показывает. баягы эле өзүбүздүн кыялыбызды Все равно көрсөтөбүз. любите кушать, Дагы эле ошону жеген тамагыбызды любите жейбиз. спать. Баягы эле уктаган жайыбыз Все равно уктайбыз. как эгоисты. Анан эгоисттердей болуп эле Так, когда вы смотрите на свой внешний вид, сыртыбызды караганда до спасения, после спасения якобы ничего не поменялось. куткарылуу күнөөдөн алгандан кийин же куткарылуудан кийинби баягы эле келбетибиз. Это так есть. Ушундай эле баягы эле. Ветви дикой маслины не поменялось. Анткени ал жанагы жапайы зайтун дарагы өзгөрүлгөн жок ал. Когда смотрим на себя, Ал өзүн караганда такая же ветви дикой маслины. баягы эле жапайы зайтун Но дарагы. на самом деле что изменилось? Бирок эмнеси гана өзгөрүлгөн? Не внешний мир, Сырт эмес, а внутренний. ички жан дүйнөсү. Сок поменялся. Анын ичиндеги ширеси гана Корень өзгөргөн. поменялся. Тамыры И өзгөрүлгөн. Библия что говорит? Анан эмне деп атат? Родиться свыше от духа и воды. Жогорудан төрөлүү деген бул рухтан жана суудан төрөлүү. Не ваша плоть родилась свыше. Силердин денеңер жаңы төрөлгөн жок. Не ваша плоть изменилась. Силердин денеңер өзгөрүлгөн жок. Ваша плоть какая была, такая же осталась. Денеңер кандай болсо ошондой элесиңер. Что именно родился свыше? Бирок эмне жогорудан төрөлдү? Вообще внутренний мир. Ички жан дүйнөңөр, Ваша душа ички жаныңар родилась свыше праведником. жогору төрөлдү, адилет болуп. Ваш внутренний человек Ички адамыңар стал общником с Богом. ал Кудай менен бирикти. Ваш внутренний человек Ички адамыңар стал общником с Иисусом. ал Иса менен бирикти. Ваш внутренний человек Ички адамыңар как стал новый человек. жаңы адам. Аминь. Амин. Поэтому Библия что нам говорит? Китеп бизге эмне деп айтып атат? Да, у меня, да, внешний такой же. Ооба, менин сырткы келбетим Но ошондой во эле. мне полностью изменилось. Бирок менин ички жан дүйнөм. Хотя у меня внешний вид как Петр, Ооба, сырткы келбетим Пётр, но уже во мне живет Христос. бирок менде Иса жашайт. Мой внешний вид как Павел, Менин сырткы келбетим но Павел, во мне уже живет Иисус бирок Христос. менде жашайт Иса Машаяк. Это именно христианин. Мына ушул Машаякчы. Христианин не такой человек, который внешний вид показывает. Анан деген Машаякчы деген бул сырткы келбетин эле көрсөтүү эмес. Такой я внешний человек не это показывает. Ички жан дүйнөсүн көрбөстөн Я что проявляюсь? эмне гана көрүнүп турат? Внутренний человек. Ички адамдын көрүнүшүн. Аминь. Поэтому, хотя у меня внешний вид такой же остался, Ооба, менин сырткы келбетим өзгөрүлгөн жок. но эта ветви уже отломилась от корня. Бирок жапайы зайтун дарагы сындырылды. Я же уже для греха умер. Мен күнөө үчүн өлгөн адаммын. Живу для правды. Мен адилет үчүн жашап атканмын. Живу для Христа. Мен Машаяк үчүн жашаган адаммын. Уже во мне живет Христос. Менде Иса Машаяк жашайт. Поэтому общником сока хорошей маслины стал. Ушу зайтун дарагынын ширелүү тамырына кошулдум. Мой внутренний мир, Менин ички жан дүйнөм, моя душа менин жаным стала единым с Иисусом. ал Иса Машаяк менен бир болуп калды. Теперь я не живу, как моя плоть хочет. Эми менин денедеги каалоом менен эмес. Моя душа стала единым с Иисусом. Менин жаным Иса менен бирге болгондуктан Иисус хочет. Иса эмнени каалайт? Это мое хотение. Мына ушул менин Путь Иисуса Исанын жолу есть мой путь. менин жолум болуш керек. Что Иисус, куда Иисус идет, Иса каякка барбасын, туда и я иду. ошол жака мен барышым керек. Почему? Эмне себептен? Потому что мой внутренний мир стал общником с Иисусом. Анткени менин ички жан дүйнөм Кудай менен бириккен. Поэтому, когда вы верите в это, Качан силер ушуга ишенгенде, ваша жизнь сама собой туда идет.
өзүңөрдүн жашооңор өзүнөн өзү Действительно, Иисус Христос проявляется. чынында силерден Иса Машаякты көргөнгө болот. Вокруг вас люди меняются. Силердин тегереңердеги адамдардын өзгөрүлгөнүн көрөсүңөр. Почему спасенные люди так не живут? Эмне үчүн куткарылуу алган адам мынтип жашабайт? Что эта вера точно не стоит в душе. Анткени ал ишеним болуп жан дүйнөдө турбагандыктан. Точно не стоит в своем сердце. Анткени алдын дубалдын турбагандыктан. Поэтому город Иерусалим святой город. Иерусалим шаары ыйык шаары, Но пока стена разрушена, дубал талкаланган. язычники, Анан бутпарастар, всякие грязные вещи бардык ыплас нерселер топят Иерусалим. ошо жерде Иерусалимде. Ваша душа является храмом Божьим. Силердин жан дүйнөңөр Кудайдын ибадатканасы. Храм Божий свят. Ибадаткана ыйык И болуш. этот храм и вы. Ошол ибадаткана силерсиңер. Ваша душа это святое место. Силердин жаныңар ыйык. Туда нельзя позволить всякие грязные мысли попасть. Эч кандай ыплас ойлор аякка барбаш керек. Почему? Но люди так живут, Эмне үчүн адамдар ушинтип жашайт? потому что в душе стена разрушена. Анткени ички жан дүйнөдө дубал талкалангандыктан. Ворота сожжены огнем. Эшик дарбаза от менен күйүлгөн. Поэтому Неемия заплакал. Ошон үчүн Немей ыйлаган. Поэтому Неемия постился. Ошон үчүн Немей орозо кармаган. Поэтому Неемия просил у Бога, чтобы через Неемию Бог снова построил стену Иерусалимского. Ошон үчүн ал сыйынып сураган ошол Иерусалимдин дубалын кайра куруш үчүн. Почему пастор Пак еще через повторно говорит Римлянам 3, 23, 24? Эмне үчүн пастор Оксупак кайрадан эле римлендиктер 3:23, 3:24-тө айта берет? Если эта стена точно стоит в душе братьев и сестер, Эгерде ушул дубал бир туугандардын жан дүйнөсүндө турса, зачем повторно 1000 раз говорит? эмне кереги бар эле аны кайрадан айткандан? В душе многих братьев и сестер Көптөгөн бир туугандардын жан дүйнөсүндө. Иерусалимская стена разрушена. Ал дубал талкалангандыктан Иерусалимдин. Хотя мы говорим, что мы праведники, Биз адилетпиз деп айтканыбыз менен, но все равно живем ради себя. анан кайрадан эле өзүбүздү карап. Это ирония. Бул деген кандайдыр бир тамаша сыяктуу. Праведники – это не значит, что грешник, который получил прощение. Ал деген кандайдыр бир күнөөдөн кечирүү эле алып эле эмес. Кто есть и праведник? Адилет деген адам ким бул? Все грешники с Христом умерли на кресте. Бардык ушул адам Иса Машаяк менен өлгөн адамдар. И когда Иисус воскрес, Качан Иса тирилгенде, все люди, которые во Христе Иисусе, они воскресли с Христом праведниками. Иса Машаяк менен кошо тирилип, алар адилет болуп калышкан. Праведник не такой человек, который, у кого был грех и получил прощение. Адилет деген адам деген бул күнөөдөн куткарылуу алуу эле гана эмес. Ибо возмездие за грех смерти. Күнөө үчүн өлүм деп жазылып турат. Чтобы греха не было. Күнөө болбош үчүн После смерти этого грешника только грехи прощаются. күнөөкөр өлгөндө гана анын күнөөлөрү кечирилет. Когда мы говорим, что я получил прощение греха, Мен качан күнөөдөн куткарылуу алдым дегенде, это значит грешник умер. күнөөкөр адам өлгөндө жөнүндө айтып атат. Во мне живет праведник Иисус. Эми менде адилет Иса Машаяк жашайт. Говорим, что мы праведники. Биз айтабыз мен адилетмин деп. Все равно и показываем свой характер. Анан кайра эле өзүбүздүн кыялыбыз. Мы говорим, что мы праведники. Мен адилетмин деп коюп, Все равно мы настаиваем свою правоту. өзүбүздүн чындыгыбызды гана кайталай беребиз. Почему так? Эмне үчүн андай? Потому что Римлянам 3, 23, 24, Анткени римлендикте жазылып турган 3:23-24 хотя вы много раз слушаете это слово, канча жолу уксаңар дагы, но эта стена точно не стоит в вашей душе. бирок ошол дубалдын жан дүйнөңөрдө турбагандан айнан. Говоря, что я праведник, Ооба, мен адилетмин деп айтат. все равно живет жизнью грешника. Бирок ал күнөөкөрдүн жашоосу менен жашайт. Был человек по имени Шимон Соп, Симон Сом деген адам болгон. он 20 лет выпивал водку, Ал 20 жыл арак ичкен. он спасенный брат, Ал бир тууган күнөөдөн куткарылуу алган. он пил водку. Ал арак иччи. Пастор сразу понял, Анан пастор даана көргөн аны. почему так живет. Эмне үчүн ушунча жашайт? В душе этого брата Анткени ал бир туугандын жан стена дүйнөсүндө Иерусалимская разрушена. Иерусалимдин дубалы талкаланганын дароо көргөн. Поэтому водка туда попадает туда. Арак да кирет анын ичине. Зависимость туда попадает туда. Ооба, ошондой аракты сүйгөндүктөгү. Стена не стоит. Анткени дубалдын турбаганын айнан. Стал общаться с ним. Анан ал баарлашкан пастор. Смотри,
Карасаң, Библия говорит, что Бог сделал тебя совершенным. ыйык китепте жазылып турат сен жеткилеңсиң деп. Тогда ты совершенный? Анда сен жеткилеңсиңби? Какой я Ой, совершенный? кактан мен жеткилең Я не болмок элем. совершенный. Мен жеткилең эмесмин. Тогда это слово сейчас стоит в его душе или нет? Анда бул сөз анын жан дүйүндө турабы дубал В болуп? душе этого брата, Анын адамдын бир туугандын жан жена Иерусалимская, Иерусалимдин дубалы ошо бир тууганда веры и слова Бога, ошо ишеним Кудайдын сөзүнө разрушена. талкаланган ал. Он сейчас не верит в Бога, Ал Кудайга ишенбегендиги не жөн. верит в слово Бога. Кудайдын сөзүнө ишенбеген. Поэтому его жизни сатана свободно действует. Анан шайтан оңой эле анын жашоосунда кийлебет. Пастор говорит, Пастор айтып атат. Библия говорит, что ты совершенный. Ыйык китеп айтып атат, сен жеткилеңсиң деп. Твоя мысль говорит, что ты А несовершенный. сенин оюң болсо айтып атат, сен жеткилең эмессиң деп. Слово Бога право или ты прав? Кудайдын сөзүнүкү туурабы же сенин оюң туурабы? Он же 20 лет уже получил спасение. 20 жыл болгон анын куткарылып Он с алганына. многими пасторами общался. Ал көптөгөн пасторлор менен баарлашкан. Он не пропустил конференцию. Ал бир дагы жолу конференцияны кое берген эмес. Почему? Эмне себептен? Тоже хотел избавиться от водки, Ал дагы арак ичүүдөн куткургусу келген. измениться. Ал да өзгөргүсү келген. Но как измениться? Кантип ал өзгөрүлөт? Я хочу прекратить водку. Ооба, мен да токтоткум келет ичпегенди. Смотрите, Анан он карасаңар, себя считает, кем считает? ал өзүн ким деп эсептеген? Алкоголиком считает и совершенным считает. Ал өзү аракеч. Я хочу избавиться от водки. Мен арак ичким келбейт деген. Тогда это древний человек или новый человек? Бул эски адамбы же жаңыбы? Древний человек. Эски. Он сейчас не стоит в территории Бога. Ал Кудайдын территориясында турган жок. У него душа не находится в слове Господа. Анын жаны Кудайдын сөзүнүн ичинде эмес. Его душа не находится в вере Бога. Анын жаны Кудайга болгон ишеним жок. Поэтому сатана действует. Ошон үчүн шайтан оңой эле иштеген. Пастор говорит, Пастор айтып атат. слово Бога право или твоя мысль права? Кудайдын сөзү туурабы же сенин оюң туурабы деп. Он ответил, Ал айткан. да, слово Бога право. Ооба, Кудайдын сөзүнүкү туура. Тогда ты совершенный. Анда сен жеткилеңсиңби? Теперь внимательно слушайте. Эми кылдаттык менен Это очень важно сейчас. өтө маанилүү нерсе. Если вы спасены, Эгерде силерде куткарылуу бар тогда, болсо, по крайней мере, один раз в жизни слово Бога победило вас. бир жолу жашооңордо Кудайдын сөзү жеңген учур бар. Вы всю жизнь считали себя грешниками. Силер өмүр бою силер өзүңөрдү күнөөкөрмүн деп эсептегенсиңер. В жизни один раз Бирок жашооңордо бир жолу вы проиграли слову. силер сөзгө утулгансыңар. Хотя, мне кажется, я грешник. Ооба, мен сыртыман караганда күнөө кылган адаммын. Если Бог говорит, что я праведник, Бирок Кудай айтып атса, сен жеткилеңсиң деп. тогда я праведник. Анда мен сөзсүз түрдө адилетмин. Ооба. Что это значит? Бул эмне жөнүндө айтып атат? Вы один раз перед словом вы проиграли. Силер Кудайдын сөзүнүн алдында бир жолу жеңилгенсиңер. Поэтому этот брат что говорит? Ошон үчүн ал бир тууган эмне деп атат? Да, слово Бога право. Ооба, Кудайдын сөзүнү туура. Теперь пастор спрашивает. Анан пастор айтып атат. Тогда ты совершенный? Сен жеткилеңсиңби? Только что он сказал? Анан азыр эмне деди эле? Слово Бога право сказал. Ооба, Кудайдыкы туура. Поэтому после этого слова не может говорить, что я несовершенный. Анан ушинтип айтып алып, андан кийин мен жеткилең эмесмин деп айта алам. Это слово. Силер түшүнүп атасыңарбы? Он только что признался, что слово Бога право. Ал азыр эле айтпадыбы, Кудайдын сөзү туура деп. Он это уже высказал. Аузу менен айткан ал. Поэтому он не может говорить, что я несовершенный. Анан ал айта албай калган, мен жеткилең эмесмин деп. Потому что он только что сказал слово Бога право. Анткени ал айтпадыбы, Кудайдын сөзү туура деп. Поэтому он ответит, что тогда я совершенный. Анда мен жеткилеңмин деген. Что произошло? Эмне болду? Снова он перед словом проиграл. Кудайдын сөзүнүн алдында ал утулган. Слово Бога победило его. Кудайдын сөзү аны жеңген бир тууганда. Слуга Божий в душе этого брата построил стену храма Иерусалимского. Кудайдын сөзү ал бир туугандын жан дүйнөсүнө Иерусалимдик дубалды орноткон. После этого его жизнь изменилась. Анан ошондон кийин анын жашоосу толугу менен өзгөрүлгөн. Утром Эртеси күнү он открыл холодильник, ал холодильникти ачты. вытащит водку. Анан ал аракты алдайын деди. Слово, которое поставил пастор в душе этого брата, Ал пастор койгон жан дүйнөсүндө орноткон Кудайдын сөзү напоминается. эстетти. Подожди, Кое тур бир тууган. я же совершенный. Мен жеткилең эмесминби?
До этого думал, что я хочу пить водку, как обычно. Анан анын оюна келген, дагы эле ичейин аракты деп. До этого он считал, что я как древний человек. Ага чейин ал ойлогон мен эски эле адаммын го. Как только в душе этого брата напоминается это слово Бога, Анан качан Кудайдын сөзү эстеткенде, это слово Бога, как стена Иерусалимская, защищает его жизнь. ал ушул жанагы сөз Иерусалимдин дубалындай болуп ал адамды О, коргоп я баштаган. совершенный человек. Ооба, мен жеткилеңмин. Сразу желание пить водки пропало. Анын мындай ичем, аракты ичем деген бир каалоо жоголгон. После этого он освободился от водки. Анан ошондон кийин ал арактан бошонгон. Что он сам старался. Эмне ал өзү аракет кылдыбы? Он сам старался, чтобы прекратить пить водку. Анан эмне өзүн өзү токтоттубу ал адам? Нет. Жок. В душе этого брата Ал адамдын жанында это слово Бога стало стеною. ал сөз, Кудайдын сөзү дубал болуп берди. И он теперь стал пастором. Ал азыр пастор. Что он старался. Эмне ал аракеттиби кылдыбы? Жок. В душе этого пастора Ал ошол пастордун стоит Иерусалимская стена. ошол пастордун жан дүйнөсүндө Иерусалимдин дубалы Мы тургандыктан люди. биз адамбыз. Нету такого человека, у кого нет плоские мысли. Эч бир адамда ушундай ою жок, жашаган адам жок араңарда. Плоские мысли у меня, у вас, у всех появляются. Ооба, андай ойлор дайыма келип турат. Разница в чем? Айрым эмнеде? У кого в душе стоит стена, Кимде ушул дубал турса жанында, у кого в душе точно стоит слово Бога. эгерде ушул адамдын жан дүйнөсүндө Кудайдын сөзү турса, Это слово Бога, в которое я верю, защищает жизнь, мою жизнь от всяких нечистых мыслей. менин уккан ошо Кудайдын сөзү менин ичимде орногон жан дүйнөмдө ал мени коргоп турат. Да, даже если я пил водку, Ооба, мен арак ичкен күндө дагы все равно я совершенный. мен айталам, мен жеткилеңмин Я деп. новый человек. Мен жаңы адам деп айталам. У нас есть известная сестра, Бизде аябай белгилүү бир тууган бар. драгоценная Лилия. Лиля деген бир тууган бар. Она неправильно понимает слово Бога. Ал Кудайдын сөзүн туура эмес түшүнгөндүн айынан, Я совершенная. ой мен жеткилеңмин, Курю, но я совершенная. ой мен тамеки чексем деле мен Это жеткилеңмин. неправильно понимает слово. Бул туура эмес түшүнүк. Она, если верит, что я новый человек, Эгерде ал ишенсе мен жаңы адаммын деген, хочу курить, это же не новый человек. ооба, тамеки чекким келет деген бул жаңы адам. Это не совершенный человек. Мен тамеки чекким келет деген жаңы адамды Частично верит, что я совершенный человек, ооба, ал айтат, мен жаңы адаммын деп. но по ошибке я курил. Анан мен деген билбей чегип алдым. Но все равно в душе у меня есть вера. Бирок менин жан дүйнөмдө ишеним бар. Я совершенный. Мен жеткилеңмин. Тогда сразу может освободиться. Анда ал адам дароо өзгөрүлөт. Почему говорят, что я совершенный? Эмне үчүн адам айтат мен жеткилеңмин деп? Дальше курит. Анан кайра эле Потому сигарета что в чегет. центре души этого человека Анткени ал адамдын жан дүйнөсүндө не верит, что я совершенный. мен жеткилеңмин деген ишеним жок. Разве совершенный человек курит? Эмне жеткилең адам тамеки чегеби? Разве Иисус любит пить водку? Эмне Иса арак ичкенди жакшы көрөбү? Разве Иисус так поступает? Эмне Иса ушундай иштерди кылабы? Разве Иисус так грубо говорит? Эмне Иса ушундай орой сөздөрдү сүйлөйбү? Иисус. Жок, бул Иса Это эмес. внешний человек. Бул сырткы адамдын Это ки. древний человек. Бул эски адам. В душе этого человека Ал адамдын жанында вера разрушена. ал дубал талкаланган. Это разрушена. Дубал талкаланган. Но по-прежнему живет. Ошон үчүн ал мурдагы жашоосундай эле Если жашайт. частично верит, что я новое творение, Бирок ал адам чынында ал мен жаңы адаммын деп ишеним бар болсо, тогда в душе человека стоит стена. ал адамдын жанында ушул дубал орнолгон. Эта стена отделяет святое место от несвятого Ал места. дубал болсо ыплас нерсени ыйыктыктан бөлүп турат. Аминь. Амин. Сегодня люди как живут перед Богом? Бүгүн адамдар Кудайдын алдында кандай жашайт? Давайте мы смотрим слово. Келгиле Кудайдын сөзүн карайбыз. Евангелие Луки, 19 глава, Лука 19 бөлүм 3 стих. 3. Лука 19:3. Искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. Ал Исаны көргүсү келди, бирок бою кыска болгондуктан көпчүлүктүн арасынан аны көрө албай койду. И забежав вперед, взлез
на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. Ошондо ал Исаны көрүү үчүн чуркап барып, ал өтө турган жолдун боюндагы анжир дарагына чыгып алды. Иисус, когда пришел на это место, взглянув, увидел его и сказал ему: Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надо мне быть у тебя в доме. Иса ушул жерге келгенде жогору карап, Заккай, тезирээк түш, мен бүгүн сенин үйүңдө болушум керек деди. Да, вопрос. Суроо, Закхей, он рост, да, мал был ростом. Заккай болсо бою кичинекей эле, Там людей много, адамдар аябай көп. поэтому с его взгляда этого маленького Анан роста, ал ушу бою кичинекей болгондуктан ал чоң адамдардын арасына туруп алып, с его места, где он ал находился, турган орундан он не мог видеть Иисуса. ал Исаны көрө алган. Правильно? Көрө алган эмес. Тогда такой человек как маленького роста, как может встретиться с Иисусом? Анан ушундай кичинекей бойлуу адам кантип ал жолуга алат? Я буду хорошо питаться, Мен жакшы тамак ичем, я буду спортом анан заниматься, мен спорт менен машыгам, чтобы у меня рост вырос. анан мен ушундай боюм узарсын. Сейчас, хотя я Иисуса не увижу, Ооба, мен азыр Исаны көрбөсөм через дагы 5 лет, 5 жылдан кийин, через 10 лет, 10 жылдан кийин когда мой рост подрастет, мен боюм кичине тогда узарганда когда-то я увижу Иисуса. бир убакта бир көрөт болушум керек. Так нужно? Эмне ушинтип айтыш керекпи? Нет. Жок, У него маленький рост, Анын бою кичинекей, но это не поменяет. ал эч нерсени айтпайт. Свое положение не поменяет. Ал өзүнүн көз карашын өзгөртпөйт. Свое обстоятельства не поменяет. Ал өзүнүн ушул нерсени өзгөрткүсү келген жок. Он просто поменял свой взгляд. Ал өзүнүн гана көз карашын өзгөрттү. Не от своего места смотрит. Өзүнүн ордунан туруп караган эмес ал. Он поднялся на смоковницу. Ал деген ушу анжир дарагына чыккан. Именно от взгляда смоковницы смотрит на Иисуса. Ал анжир дарагына чыгып алып туруп анан караган ал. У него все равно маленький рост. Ооба, ал кичинекей эле бою. Но он там встретился с Иисусом. Бирок ал ушул жерде ал Иса менен жолуккан. Почему? Эмне себептен? Не поменял свой рост. Жок, анын бою өзгөрүлгөн жок. Не поменял свое положение. Ал өзүнүн ушул ордунда да турган жок. Он просто поменял свой взгляд. Ал өзүнүн көз карашын өзгөрткөн. Много людей хотят поменять свои обстоятельства. Көптөгөн адамдар өзүнүн жашоосун өзгөрткүсү келет. Так, поставите ваши как в руки так. Анан колдоруңарды койсоңор ушинтип. Да. Тогда с другого взгляда увидите ваши ладони, да? Анан деген башка бирөөнүн көз карашы менен көрөсүңөрбү? Да? Вы сами видите свой Силер өзүңөр көрбөйсүңөр алаканыңарды. Көрүнгөн жок алаканыңар. Не видно, да? Көргөн жок да. Да, потому что как с другого взгляда вашу руку смотрит, Анан кантип башка жактан өзүбүздүн колубузду көрө албайбыз с да. вашего взгляда вы смотрите на свою руку. Анан деген өзүңөрдүн көз карашыңар менен алаканды көрө аласыңарбы? Отличается. Айырмаланып турат. Бог сказал Аврааму: Кудай Ибрайымга айткан, ты отец множества народа. сен көптөгөндөрдүн атасысың деп. Когда Бог смотрит на Авраама, Качан Ибрайымды Кудай караганда? Бог видит его отец множества народа. Ооба, Кудай болсо көп кишилердин атасы деп көрүп атат. Когда Авраам смотрит на себя, Бирок Ибрайым өзүн караганда, он не отец множества народа. ал ата эмес, көп адамдардын бала жок анткени. У него до конца жизни, Өмүрүнүн аягына чейин, до смерти, өлгөнгө чейин даже 10 детей не было. бир 10 да баласы болгон эмес. Он не отец множества народа. Ал көптөгөн балдардын атасы эмес. Даже до конца жизни он не увидит, что я отец множества народа, это я не видел. Ал өмүрүнүн аягына чейин көптүн атасы экенин да көрө алган жок. Тогда Авраам как верил в Бога? Кантип ал Ибрайым ишенди Когда Кудайга. мое обстоятельство меняется, Качан менин кандайдыр бир эмем өзгөрүлгөндөбү? у меня много детей появляется, Качан менин ошо көп балдарым пайда болгондобу? тогда я буду единой душой с Богом. Ошондо гана мен Кудайдын сөзүнө ишенем. Я отец множества народа. Мен көптөгөндөрдүн атасымын. Он поверил в Бога? Анан ал ушинтип ишендиби? Нет. Жок. Находясь в таком же положении, Ал баласыз убагында дагы, находясь в таком же положении, ни одного ребенка нету, бир дагы баласы жок болгон учурда дагы, он поменял свой взгляд. ал өзүнүн көз карашын өзгөрткөн. Не со своей стороны, Ал өзүнүн көз карашы менен эмес.
смотрел. Кудай тараптан караган. Если Бог сказал, что я Авраам, Эгерде Кудай айтса Ибраим, тогда я Авраам. анда мен чынында Ибраиммин. Свою душу настроил со Словом Бога. Ал болсо өзүнүн жан дүйнөсүн Кудай менен бирге Его тирген. душа перешла на сторону Бога. Анын жаны Кудай тарапка өткөн. Его душа стала смотреть со стороны Бога. Анын жаны Кудай тараптан карап баштаган. В единстве. Бирикте. Тогда он сказал, что я уже Авраам. Ошондо ал айткан мен Ибраиммин деп. Аминь. Многие люди желают совсем странной духовной жизни. Башка адамдар болсо ушундай бир өзүнүн жагынан Когда у меня рост растет, качан мен боюм өскөндө, когда мне видно Иисуса, качан мага Иса көрүнгөндө, тогда я верю. ошондо гана ишенем. Это невозможно. Мүмкүн эмес. Закей так не поступил. Заккай андай дегени ойлогон эмес. Малый рост. Ал бою кичинекей болгон. Свой взгляд поменял. Ал өзүнүн көз карашын Вы, өзгөрткөн. если надеетесь, ваше положение меняется. Эгерде силер деген ушул өзүңөрдүн эмеңерди өзгөртөм Вы десеңер, можете верить в Бога. анда силер ишене албайсыңар Кудайга. Верить в Бога — это Кудайга ишенүү деген эмне? что Бог вам не говорит, вы. Кудай эмне деп айтпасын силерге? Само слово напрямую вы принимаете свою. Силер жөн эле ошол сөздү кабыл алганда, Чтобы само слово прямо принял вашу душу, ошол сөздү жөн эле жаныңарга кабыл алганда, ваша душа Слово Бога должна была единстве. Кудайдын сөзү жана силердин көз карашыңар биримдикке болуп келгенде, Хор Граша стал лучшим хором. хор Грасис эң жакшы хорлордун бири. Благодаря дирижеру Бориса Абаляну. Ал хор деген ушундай ийгиликтүү Валис Абанян үчүн гана ушундай болгон. Который он занимался с хором Грашас, Хор Грасиастын биринчи сабагы, он сказал, вы звучите звук до. анан ал айткан до дегенди гана үйрөнгүлө деп. До деп. Он говорит, что ваши до неправильные. Анан силердин дооңор туура эмес деген ал киши. Кандайча? Мы же как сколько лет уже пели. Канча жолу биз ырдап атабыз? Разве мы даже не знаем, что такое до? Анан эмне до дегенди билбейбизби? Мы умеем звучить звук до. Ооба, биз айта алабыз до деп. А Борис Абалян говорит, ваши до неправильные. Абанян болсо, Борис Абанян айтып атат, жок, силердики дооңор туура эмес деп. Потому что 442 цикл 442 ушул цикл, это по музыке точный до. ал болсо ушу музыка тараптан туура. Поэтому, когда фортепиано настройщик настроит, Качан ал пианино ойногондо, тогда мы говорим, это делайте 442, 444, чуть выше, мы так спросим. биз айтабыз 442, 444кө көтөрүлгүлө деп. А Борис Абалян, у него есть абсолютный слух. Борис Абаняндо болсо, ал өзүнүн көз карашы бар И музыкага карата. разницу. Ал деген айырмасын билип турат. 443, 443, 442. 442 Эту маленькую разницу ему слышно. кичинекей айырманы ал билип турат. Поэтому он говорит, Анан ал айтып атат, ваши до неправильно. силердин дооңор туура эмес. Чуть выше, Кичине көдө алгыла. ниже. Кичине кылдый алгыла. Он же не говорит, что все одинаковые до. Анан баарын эле окшош эле до деп кете бербегиле деген. Сразу говорит, что это неправильный до. Ал силердики туура эмес гана до деп атат. Вера тоже одинакова. Ишеним деле ушундай. Многие люди, как попало, настраивают свою душу со словом. Анан деген адамдар болсо өзүнүн жан дүйнөсүн Кудайдын өзүнүн каалагандай алып келет. То Слово Божье говорит, Кудайдын сөзү эмне деп айтса, абсолютно одинаково не настраивает. анан деген Кудайдын сөзү кандай айтылып турса, У ошондой кого-то кабыл чуть албайт. выше, Ал кичине өйдөрөөк алат, у кого-то чуть-чуть ниже, кичине ылдыйраак алат, как себе удобно, кандай өзүнө ыңгайлуу, так они настраивают свою душу. кандай өзүлөрү кандай кабыл алганга жагымдуу. Поэтому, хотя душа отличается от этого слова, Бул сөздөн жан дүйнө айырмаланып турса дагы, совершенный. мен жеткилеңмин, Но я курю, бирок мен тамеки чексем болот. такой человек. Ой, мен эми ушундай Я адаммын да. во всякое время. Ой, мен жаман адаммын да ар бир учурда. Тогда кто я? Анда мен киммин? Я зло во всякое время. Мен жаман адаммын ар убактабы, Совершенный человек. же жеткилең адаммынбы? Когда себе удобно, Кандай ыңгайлуу мага во болгондо, всякое время. кандай мага жага турган учурда, Кто хочет. качан мактангысы Так, келгенде, совершенный человек. анда мен жеткилеңмин деп калат. Это не вера Слова Бога. Бул Кудайга сөзгө ишенбеген адам. Это не точный до. Ал даана айтылган доо эмес. Это не точная вера. Ал бул даана ишеним эмес. У многих людей в душе. Көптөгөн адамдардын жаны, Да, я верю в Бога. ооба мен ишенем да Кудайга. Верю в Слово Бога. Ооба мен Кудайдын сөзүнө ишенем да. Аминь. Ооба, амин, амин. Аллилуйя. Аллилуйя.
Сейчас провозглашаю, Ой, мен ушинтип азыр деген ушу айтам Кудай. говорят, Айтат алар. на самом деле Бирок чынында айтканда, душа точно не стоит на стороне Бога. бирок жан дүйнөсү Кудай тарапта турбайт. Поэтому все время смотри на обстоятельства. Анан өзүнүн эле ушу болуп аткан жашоосун эле карап туруп алат. Смотри, что я верю в Бога, Ооба, ал адам айтат мен Кудайга ишенем деп. обстоятельства ухудшаются, Анан кандайдыр бир кырдаал өзгөчө башкача болуп кала душа баштаганда, тоже умирает. анда жан дүйнө да өлүк болуп калат. Почему? Эмне үчүн? Потому что не точно настроены на стороне Бога. Анткени Кудай менен бирик болбогондуктан, бирге болбогондуктан. Неемия. Хочет построить стену Иерусалимскую. Ооба, ал Иерусалимдин дубалын кайрадан орноткусу келип атат. Эмне себептен? Что люди просто думают, что я верю в Бога. Ооба, адамдар айтат, ооба, мен Кудайга ишенем деп. Люди просто думают, что я это слово верю. Ой, мен билем бул Кудайдын сөзүн. Но перед обстоятельством Бирок кырдаалдын алдына келгенде, такая вера все разрушается. бардык ушундай ишеним талкаланууга учурайт. Марфа сыяктуу, Как Мария. Мария сыяктуу. Почему? Эмне үчүн? Потому что стена была разрушена. Анткени ал адамдардын жан дүйнөсүндө дубал талкаланган. Неемия заплакал. Ооба, Неемия ыйлаган. Неемия постился. Неемия орозо кармаган. Неемия молился Богу. Неемия сыйынган Кудайга. Господи, помилуй Божий народ. Кудай, райым кыл ушул элиме. Господи, помилуй верующих. Кудай, ушул ишенген адамдарга райым кыл. Божий народ страдает. Ооба, бүгүн Кудайдын элдери кыйналып атат. Сегодня Божий народ под мучением. Ооба, Кудайдын эли азыр кыйналууда. Из-за того, что стена разрушена. Анткени себеби ушул дубал талкалангандын айынан. Господи, помилуй, чтобы я мог построить стену Иерусалимскую. Кудайым, мен ушул дубалды кайрадан курайын. Больше язычники не могли попасть в святой город. Парастар кайрадан ушул ыйык шаарга кирбеш үчүн. Чтобы нечестивые мысли не могли легко попадать в душу человека. Жаман ыплас ойлор адамдын жан дүйнө түшпөш үчүн. Господи, помилуй, чтобы снова построил разрушенную стену Иерусалимского. Кудайым, кайрадан ушул Иерусалимдин дубалын адамдын жан дүйнөсүнө орнотконго. Я когда читал книгу Неемия, Мен Неемияны окуганда, у меня появился такой вопрос. менде кандайдыр бир суроо туулду. Это история, которую Неемия построил стену Иерусалимского. Ооба, Неемия ушул дубалды Иерусалимден курган ал. Почему так много имен написано? Эмнеге көптөгөн аттар бар биякта? Но чей сын кто? Кимдин уулу? Чей сын кто? Бул кимдин И уулу? какой-то части стену он построил. Анан кандайдыр бир бөлүгүн курган деп. Еще после того, как все построил, Анан баардыгын кургандан кийин дальше кто. Постоянно имена, много такой имен анан написано. ушундай аттар ушул жерде көп. Почему так много имен написано? Эмнеге көптөгөн аттарды жазган? Что Бог показал? Кудай эмнени көрсөттү? Это не такая история, что какой-то физический стену построил. Кандайдыр бир физикалык дубалды коюш жөнүндө эмес бул жерде. Это история, что построить святую церковь. Бул деген неме? Бул ыйык жыйынды кургусу келет Кудай. Каждый член церкви, Ар бир мүчө Кудайдын, приняв Слово Бога, Кудайдын сөзүн кабыл алып, верою какую-то стену построить. ишеним менен кандайдыр бир дубал куруш үчүн. Каждый член церкви, Ар бир мүчө, каждый член Божий, ар бир мүчө Кудайдын. когда через веру в Слово Бога, Качан Кудайдын ишеним аркылуу в душе этого человека столько стена строена, кандайдыр бир ушундай бир дубал курулган, столько эта гора защищается. ушунчолук ушу шаар сакталган. Когда душа братьев и сестер Качан жан дүйнөсү адамдардын через веру в Слово Бога Кудайдын сөзүнө ишеним аркылуу объединяется, бириккенде, соединяется, тогда Иерусалимская стена, то есть святая церковь построится. ошондо ыйык жыйын да курулат. Аминь. Ефесянам 2 главе написано. Эфестиктер 2 бөлүмдө 20 стих. 20 ырсап, Был утверждены на основании и пророков, имея самого Иисуса Христа краеугольным. силер элчилер менен пайгамбарлардын байдубалынын үстүнө курулгандарсыңар. Ал эми бурчка коюлучку негизги таш Иса Машаяк өзү. На котором все здание, слагая стройно, возрастает в святой храм в Господе. Ушул таштын үстүнө кыналып курулуп жаткан бүт имарат Теңирдин ыйык ибадатканасы болуу үчүн бийиктеп келе жатат. На котором и вы устроитесь в жилище Божье,
Духом. Кудайдын турак жайы болуу үчүн силер да рух аркылуу ошол таштын үстүнө курулуп жатасыңар. Амин. Дорогие братья и сестры, Бир туугандарым, сегодня Господь Бог хочет вам сказать одно. бүгүн Теңир силерге бир нерсени айткысы келет. Вы действительно верите ли, что вы новая тварь? Силер чынында эле ишенесиңерби, силер жаңы адам экениңерге? Если с этого момента, Эгер ушул учурдан баштап, когда вы проведете линию в вашем сердце, качан жан дүйнөңөрдө ошол сызыкты орноткондо, я же новая тварь, ооба, мен жаңы адаммын. хоть что не произошло вы, Эмне гана менин жашоомдо болбосун. Бог сказал, что я новая тварь. Кудай мага айтып атат, сен жаңы адамсың деп. С этого я новое творение. Анда мен жаңы адаммын 100%. Аминь. Амин. Когда вы такое слово в вашем сердце поставите, Качан силер ушундай сөздү өзүңөрдүн жан дүйнөңөргө орноткондо, я не могу проповедовать Евангелие. ой мен насаат сөз айта албайм. Я не могу свидетельствовать. Ой мен көбөлүк сөз деле айткым У меня келбейт. нет веры. Ой менде ишеним жок. Я не могу участвовать. Ой мен катыша деле У албайм. меня нет желания служить. Ой мен кызмат кылгым келбейт. Все такие слова Ушунун бардык сөздөр из-за того, что не веришь, что я новая тварь. ал адам мен жаңы адам экениме ишенбеген адам. Спасенные люди не могут жить верой, как Давид. Ушул куткарылуу күнөөдөн алган адамдар дөөттөй жашалбайт. На каком основании Давид смело жил перед Богом? Эмне үчүн дөөт ушунчалык Кудайдын алдында эркин жашаган? Деяния 2 главе Элчилер китебинин 2-бөлүмдө Бог сказал, что нашел я мужа Давида по моему сердцу. ушул элчилер китеби 2-синде эмне деп айткан? Мен жүрөгүмө жаккан адамды таап алдым деген. Бог Дөөт. сказал, что мое сердце, сердце Давида единое. Менин жүрөгүм менен дөөттүн жүрөгү биримдикте деген ал. Что это значит? Бул эмне жөнүндө айтып атат? Давид так верил. Ооба, дөөт ошондой ишенген. Мое сердце, сердце Бога единое. Менин жүрөгүм менен, менин жан дүйнөм менен Кудайдын жан дүйнөсү бир деген ал. Я стал общником корня и сока маслины. Мен болсо ошо жаңы зайтун дарагынын, ширелүү дарагынын бир болуп калдым Кудай менен. Моя душа стала общником с Богом. Менин жан дүйнөм Кудайдыкы менен бириккен. Моя душа стала общником с Иисусом. Менин жан дүйнөм Кудай менен бир болгон. Он точно верит в это. Ал даана ишенген. Поэтому, куда он не ходил бы, Каякка барбасын. Господь хранил Давида. Кудай дөөттү дайыма сактаган. Везде он приобрел победу. Ал бардык жерде жеңишке ээ болгон. Через Давида. Дөөт аркылуу. Все, что Давид говорит, Дөөт эмнени айтпасын. это прямо было сердце Бога. Ал Кудайдын даана жүрөгүн көрсөтүп турган. Давид делает. Ооба, дөөт кылган. Это было то, что Бог хотел делать. Кудай каалаган нерсени дөөт кылган. Как это можно так? Кантип ушундай болот? Давид верил, Ооба, дөөт ишенген. что я новая тварь. Мен жаңы адам деген Хотя ишенген. мой внешний вид как человек Давид, Ооба, мен сыртымдан караганда дөөтмүн. но у меня внутренний человек Бирок менин ички жан дүйнөм стал общником с Богом. Кудай менен бириккен. Аминь. Амин. Теперь, дорогие братья и сестры, Бир туугандарым, в вашем сердце эта святость сохраняется ли силердин жан дүйнөңөрдө ушул ыйыктык сакталганбы или разрушенный? же талкаланганбы? От этого зависит наша духовная жизнь. Биздин руханий жашоо мына ушундан башталат. Если действительно вы верите, что мой внутренний вид с Богом стал единым, Эгерде менде чыныгы ушундай ишеним бар болсо, мен Кудай менен бирмин деген. да, у вас плоские мысли есть, Ооба, силерде адамдык ойлор келе берет. но Библия что говорит? Бирок ыйык китеби эмне деп айтып Не атат? держите гнев больше одного дня. Кудайдын каарын бир да күн кармабагыла дейт. Бог что нам говорит? Кудай эмнени Да, айткысы келет? плоские мысли появляются, Ооба, жаман ойлор дайыма келип турат. но вы же новый человек. Бирок силер жаңы адам болгондуктан Поэтому больше одного дня не держите эти мысли. бир күн дагы ошол ойлорду кармабастан Вы с Богом едиными стали. Кудай менен бир болгондуктан Поэтому вы праведники. силер ошон үчүн адилсиңер. Поэтому вы святые. Ошон үчүн силер ыйыксыңар. Поэтому вы совершенны. Ошон үчүн силер жеткилеңсиңер. Аминь. Амин. Поэтому, если в вашей жизни Силердин жашооңордо через раба Божьего, Кудайдын кулу аркылуу, через слово, которое через раба Божьего Бог вам передает, Кудайдын кулу аркылуу айтылган Кудайдын сөзү. когда вы напрямую принимаете, Качан силер жөн эле кабыл алганда, в вашей душе тоже эта стена Иерусалимская восстанавливает. ошондо ошол талкаланган дубал силердики жөн эле кабыл алганда курулат. Эта стена защищает вашу жизнь от нечистоты. Силердин жашооңорду ошол дубал дайыма сактап турат.
Эта стена делает вашу жизнь самой благословенной, счастливой жизнью. Ушул дубал силерде эң бактылуу жашоого алып келет. Аминь. Аминь. Верите так? Да, на этом закончим. Ушу менен бүттүк. Давайте помолимся. Келгиле сыйынабыз. Отец Небесный, мы благодарим Тебя. Асмандагы ата, биз сага ыраазычылык билдиребиз. Господь, Ты спас нас от греха. Ооба Кудайым, сен бизди күнөөдөн куткардың. Ты сделал нас праведными. Сен бизди адилет кылдың. Ты сделал нас чадами Божьими. Сен бизди өзүңдүн балдарың кылып таап алдың. Мы самые счастливые люди. Биз эң бактылуу адамдарбыз. Мы самые блаженные люди. Биз эң бактылуу адамдардын бирибиз. Сатана нас обманывает, Шайтан дайыма бизди алдайт. чтобы мы не могли жить в этой вере. Биз ушул ишенимде жашабаш үчүн Сатана постоянно искушает нас, шайтан дайыма бизди азгырып турат. постоянно хочет отбирать эту веру от нас. Бизден ушул ишенимди урдагысы келет. Господь, Ты нас помилуй. Кудай, сен бизге райым кыл. Как Неемия построил стену Иерусалимскую, Неемия ушул Иерусалимдин дубалын кургандай, сегодня через раба Божьего Ты в душе нашей построишь такую стену. өзүңдүн кулуң аркылуу бизде ушундай дубалды орноткунуң, Кудайым. Мы действительно благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык гана билдиребиз. Только Ты позаботишься о наших душах. Сен биздин жан дүйнөбүздү гана сактай турган сенсиң. Мы даже не заботились о себе. Биз өзүбүз жөнүндө да кам көрө албайбыз. Наша стена разрушена, не разрушена, никто об этом не думал. Ооба, менин жан дүйнөмдө дубал талкаланганбы, талкаланбаганын биз ал жөнүндө ойлогон Никто эмес. за это не заплакал. Эч ким ыйлаган да эмес. Мы только интересовались о физическом мире. Биз бул көрүнгөн дүйнө менен гана кызыгып жашаганбыз. Но как Неемия, слуга Божий, который знал об этом, Неемия Кудайдын кулу гана билген бул жөнүндө. он за нас плакал, Ал биз үчүн ыйлаган. он за нас постился, Ал биз үчүн орозо кармаган. он за нас молился, Ал биз үчүн сыйынган. чтобы сегодня в душе нашей снова построили эту стену, Биздин жан дүйнөдө кайрадан ушу дубалды куруш үчүн стену святости, ыйыктын дубалын, чтобы святость сохранилась. ыйыктык бизди кармап туруш В үчүн Кыргызстане весьма нужна эта святость. Кыргызстанга өтө керек ушул ыйыктык. Везде действует тьма, Бардык жерде караңгы каптап турган везде мезгил. действует грех. Бардык жерде ушу күнөө каптап Мы турат. являемся светом. Биз ушу дүйнөгө жарыкпыз. Это святая земля. Бул ыйык жер, Кудайым. Господь, Ты сохрани эту церковь, Сен ушул жыйыныңды өзүң сакта. чтобы в этой церкви не попали нечестивые мысли, Бул жыйынга ушу таза эмес ойлор кирбесин. чтобы через эту святость Ты мог свободно действовать в этой стране. Сен ушул ыйыктык аркылуу сен эркин ушу жерде кызмат Ты кылышыңа. благослови нас, Сен бизди батала, Ты Кудайым. благослови Кыргызстан. Сен Кыргызстанымды батала. Мы надеемся, что через Искурский что больше людей получили спасение от греха. Ысык көл лагерь аркылуу көптөгөн адамдар куткарылуу алып калсын. Еще Ты благослови корейский лагерь, на котором участвуют некоторые участники из Кыргызстана. Кыргызстандан ушу корейский лагерге бара тургандарды батаңды бер. Ты благослови всех братьев и сестер, Сен бардык бир туугандарга батаңды бер. чтобы каждый через это время испытывали живого Бога. Ушул убакыт аркылуу тирүү Кудайды көрө алган болсун. Мы благодарим Тебя. Биз сага ыраазычылык билдиребиз. Все, мы поручаем Твои Биз руки. бардыгын сенин колуңа тапшырабыз. Молились во имя Иисуса Христа. Улуң Иса Машаяктын ысынан сыйындык. Амин. Аминь.